Ошто 17 жаштагы кыз таксисттен ыдык көргөнүн айтып чыкты. Анын айтымында милиция арызды кабыл алган эмес. Социалдык тармактарда Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын имаратынын жанында жашы жете эле кыз ыйлап жаткан видео тарады. Ал укук коргоо органдарынын аракетсиздигине нааразы. А эмне болду? Эмне ыйлап атасың сен? Таксиге чыккан болчу. Анан? Ал мени үйгө жарыбызга жеткирген болчу да. Анан келип ал мисалы молчу акча берем, 5000 сом берем, 6000 берем. Мисалы жаттым деп нелерим өкүлө эле кетип атат. Буларга эмне мынтип булат такси? Мынтип мен деп атат деп айтпай эле телефонум уртат өрдүм такси алып койду деп айтсам булар келип алып телефонду жөтөңмөн таап алып мен түртүп кайра мойнту алып камера алып чыгарып койду бул жакка. Ал эмнет права такси мени мойнту кегенден эмнет права? А булар сени кабыл албай койду арызыңды. Такси мени ошентип атат эмне такси мен ушинтип кыйнап мени ушинтип койду деп айта албайм да түшүнөсүзбү? Мне формачан бар үчүндө начальникке мне эч ким дугу жетпейби ушо ошо карабайбы биле мени адам өзүмү айке карасасың такси мага ошентип мени жаш кыздын укугун эч ким карабайт көчөдө бирөө келип жалып кол атат звонокту баштам ачпай атат Şöyle gelseniz telefonla itak itak çıkasın arayın. Uca tartıldı bir arı çıkasın arayın. Bugün çıslo var da gelseniz bir. Siz özünüz tanıştırasınız mı? Ya tanıştırmayız mı? Ош шаардык ички иштер башкармалыгына билдиргендей, окуя 2-октябрга караган түнү болгон. Милицияга Жалал Абад облусунун 2006-жылы туулган тургуну кайрылып, таксист тарабынан сексуалдык ыдык көргөндүгү тууралуу арызданган. Факты маалымат журналына катталып, айдоочу милиция бөлүмүнө жеткирилген. Башкармалык кыздын Ош шаарында туруктуу жашаган жери жок экенин белгиледи. Ал арада укук коргоо органдарынын кайдыгерлиги тууралуу мурдагы күйөөсү тарабынан кулак мурду кескиленген 36 жаштагы Асель айтып кайрылуу жасады. Анын видеосу ага жардам берүү максатында ачылган Instagram баракчасына жарыяланды. Мен Кыргызстанга келгенимден баштап бул зөкүр мен жанымды бир күн да койгон жок. Мени кайрылбаган жерим болгон жок. Канча заявление жаздым, канча укук коргоочу органдарга кайрылдым. Мен укугум корголгон жок. Мен өлүм эч кимге жеткен жок. Үрөй учурган окуя боюнча бүгүн жабырлануучу келиндин жакындары жана жактоочусу маалымат жыйын өткөрдү. Анда Бишкектеги номер 4-үнчү шаардык оорукана алгач Аселди кабыл албай койгону айтылды. Ошондой эле укук коргоо органдары тарабынан буга чейин дагы кайдыгер мамиле болуп келгендигин жакындар айтышты. Бул боюнча Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков үн катты. Ал Кабар улуттук маалымат агенттигине курган маегинде айылын кордогон зөөкүрдү пробацияга бошотуп жиберген соттордун жоопкерчилиги каралышы керек деген айтты. Экинчи жолу зордуктоого айыпталганда судья ага эркинен ажыратылбаган жаза пробация берген экен. Мен албетте аны туура эмес көрдүм. Биринчи иши кыскарса дагы айыптоодон баш тартылса дагы жаза чектелиши керек эле. Биз соттор кеңешине сунуш жөнөтүп жатабыз. Тез арада чара көрүп, ал судьянын ишине баа берип чечим кабыл алып бергиле деп кайрылдык. Так айтканда ал судья жумуштан кетиши керек болчу. Мындай соттор жараксыз болуп саналат. Андайды коомчулуктагы, мамлекетибиз дагы жактырбайт. Бизге карата негиздүү сын айтылса, аны кабыл алышыбыз керек. Андан качпашыбыз керек. Бул жерде соттордун дагы, мыйзамдын дагы күнөөсү бар. Мыйзамда зордуктоо кылмышын кылгандарга пробация колдонууга ачык жол берип койгон. Биздин парламент дагы муну эске алышы керек. Зордуктоо иштерине пробация колдонулбайт деген мыйзам кабыл алып бериши керек. Анан пробацияны ушинтип ачык коюп берип койгондо сотторго кудай берип жатат да. Буга чейин Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев зордуктоого шек саналган 88 адам пробациянын негизинде соттон бошоп кеткенин айтып чыккан. Асель Ногойбаеванын билдирүүсү тууралуу Ички иштер министрлиги азырынча комментарий бере элек. Эске салсак, 20-сентябрда 36 жаштагы аял мурдагы күйөөсү тарабынан бычакталып, бети башы кескиленип ооруканага түшкөн. Кылмышка шектүү катары анын мурдагы күйөөсү 39 жаштагы Жаран кармалган.
Өткөн аптанын соңунда Садыр Жапаровдун мурдагы пикирлеши активист Мелис Аспеков кайра кармалды. Ал бул жолкусунда массалык башаламандыкка айыпталууда. Бишкектеги 1-май райондук соту Аспековту 2 айга камоо чечимин чыгарды. Мунун алдында социалдык тармактарда Аспековго байланыштуу делген аудио жазуу жарыяланган. Алло, Аскат, салам алейкум, кандайсың? Алейкум ассалам, кандайсың өзүңө? Жакшы. Эмне жаңылыктар болот? Ойлоп атканда экен. Жакшы. Бир жаңылык деле жок, эми иште баягыдай эле отурабыз. Сен де болуп кетсең болот эртерээк. Эми 120 кишини эми Памиловка бериптир, мен указды окудум өзүн ошол именно полный кагазды алып. 120 кишиге бериптир. Анан кийин биздин лагерге дагы көп эле бериптир, бирок подчистую 5 эле бошоду да. 21 адамга помилование атып эти келиптир бизгечи. 21-геби? Алынды, көптөрүнкү алынды. Сен кеме болду? Памиловко жакка. Эй, менки вообще иштеп кылып атат да. Ушуну бирдеке кылып берсең болот эле менкини. Жок, эми кыламын, кылып берем, базар жок. Анан кийин эми тияк-бияк жанагы балдарың барбы точно? Поддержкага чыгып эмне турган? Эмне кылыш керек? Эми ар кандай болуп калат да, билесиң да. Жок, масса канча керек сага? Жок, эми конкретно мен айта албайм да мынча деп, ал деген өзү сенин мүмкүнчүлүгүң да. Канча балдар примерно стартта боло алат? Мелис, мен короче сыртта чыга турган болсомчу, мен лично өзүм 100 бала менен смелада любой кипиштериңди алып качып берем эркек жана. Бул каякта, Таластабы же биякта, Бишкектеби? Таласта дагы, Бишкекте дагы, любой жактан чогултуп алам каяктарды. Сеники канча калды? Сеники канча калды? Канча алыш керек чыгарыш үчүн? Менкин чыгарыш үчүн 8 жыл 3 ай калды окшойт, в общем точно да че. Айтпайм, эсчи бурайт, ошону алдыртып туруп эле өзүң ошоп жүрбөйдүңбү? Бирдей кылып чыгарсаң 1-2 жыл иш жакпон туруп берем. Эми өкмө, жакшы болчубуз. Анан кийин мен аракет кыламын, аякта бир серьезный браттар бар да, ошолор менен сүйлөшүп, же ушундай казыр эме эки жак катуу тиреш болуп атпайбы? Моментин колдонуш керек да, ушундай там 100 деп айтпаш керек, 50 баладай дайым стартта болот, жардам берип койгула, аркы белки деп. Если ошондой адамдар боло турган болсо, жардам бердим мен, чыгып эле эркекче айтып атыңыз, жанынан чыкпай жардам берем. Канча убакыт болсо канча, балдар канча керек болсо канча, болушунча таап берлечи, ары бери любой понттарыңарды алып качып берем эркекче. Азыр токтосун, мен сүйлөшүп көрөйүнчү, давай. WhatsApptan чалчы анан, мен WhatsApptан чалып турбайдым. Все, все. Ошондо айтсаң, любой понттарыңарды алып качып, 50 бала, 50 баланы любой күнү түнү. Давай. Эркекче. Хорошо, давай, ладно, мен сен боюнча сүйлөшөйүнчү, давай. İçki İşler Ministerliği buğa baylanıştuu azırınça komentariyi berelek. Çet eldik ökül jönündö mıyzam dolboru Jogorku Kengeştin hukuk tartibi, kılmıştuuluk menen күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитетинин 3 октябрдагы күн тартибине кайрадан киргизилди. Бул тууралуу маалымат парламенттин сайтына жарыяланды. Аталган мыйзам долбоору ушул эле комитетте расмий түрдө 19 сентябрда 1 окууга киргизилген. Ал күнү кворум болбогондуктан мыйзам каралбай калган. Кыргызстанда сырттан каражат алган өкмөттүк эмес уюмдарды жана жарандарды чет элдик тыңчы деп атоого багытталган мыйзам 2013-14 жылдары сунушталып каралбай келген. Андан бери парламентте ушуга үндөш 1-2 мыйзам кабыл алынган. Мыйзамдын мурдагы автору депутат Надира Нарматова анын атын чет элдик өкүл деп өзгөртүп 2022 жылы кайра алып чыккан. Башында автор катары Нарматова өзү жалгыз көрсөтүлгөн документке кийин дагы 32 депутат демилгечи болуп кошулган. Коомчулуктагы кызуу талаш тартыштардан соң бир катар депутаттар автордуктан баш тартышкан. Мунун себебин алар документте ашыкча чектөөлөр киргизилип жатканы менен байланыштырган. Адилет укуктук клиникасы чет өлкөлүк өкүл мыйзам долбоорун талдап чыгып, анын 98% Орусиянын чет элдик агенттер тууралуу мыйзамынан көчүрүп алынганын аныктаган. Бүгүн 2 октябрда Кочкор районунда Ормонхандын 230 жылдыгы белгиленүүдө. Ага президент Садыр Жапаров баштаган саясий, коомдук жана маданий ишмерлер катышты. Иш-чаранын алкагында Семизбел айылында туу көтөрүү аземи өтүп, Садыр Жапаров Ормонхандын эстелигин ачты.
Ормон Ниязбек уулу кезинде кыргыз уруларын бириктирүүгө көп күч жумшаган. Ормон хан армиясы казак ханы Кенен сарыны жеңип чүйдү душмандардан коргогон. Бишкек шаарында тез татым түйүнүндө шаурмага уланып ооруканага кайрылгандардын саны 43'кө жетти. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык улангандардын 23'ү ооруканага жаткырылды. Алардын 2'ү жаш балдар. Буга чейин 1 октябрда Бишкектеги Чүй жана Сүйүнбаев көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан 5 лаваш жана Мидос тез татым түйүндөрүнөн 21 адам шаурмага ууланганы кабарланган. Алардын 15'ү ооруканада экени айтылган. Аталган түйүндөргө 72 000 сом айып салынып, текшерүүдө аныкталган кемчиликтерди жойгонго чейин жабылганы белгилүү болгон. Ал арада социалдык тармакта уна сатсаң анын баасынан 10% салык төлөй турган норма иштеп жатканы тууралуу видео тарады. Анда окуянын күбөсү уна мамлекеттик ишканасынан кайрылуу жасап жатканын көрүүгө болот. Ассалому алейкум туугандар, бүгүн биз ошо могу уна деген жерге келгенбиз, машина оформление кылганга. Ошо Акылбек Жапаров жаңы закон чыгарыптыр. Маштан саткандан ошондон 10% подоходный налог алат экен туугандар. Мисалы сиз маштан 200 000 сомго алсаңыз, кайра сатканда 200 000 сомго саттым деп жаш керек экен тиги жергечи. Эгерде мисалы 200 000 алып, анан мисалы 100 000 ремонттоп 300 000 сатсаңар машинаничи, ошол 300 000 эсебине 100 000 сом прибыль сизди көрдү деген дагы, ошондон сизге деген 10 000 сом подоходный налог төлөтөт экен туугандар. Эч качан деген ошо алган суммадан көбүрөөк кылып жалбагыла. Мисалы 200 000 машина алсаңар сатканда дагы, мисалы 400 000 сатмаңар да 200 000 саттым деп жазып кала туугандар. Антпесеңер силерге бияктан подоходный налогду төлөтөт экен. Ошо туугандар, ассалому алейкум.